Бийик тоолуу муз төр чек ара тозотуу электр энергиясы менен камсыз болду. Бул тууралуу улуттук энергия холдинг ишканасынын басма сөз кызматы билдирди. Маалыматка ылайык 30 жылдан мурун курулган алыскы чек ара составаларынан бири үзгүлтүксүз электр энергиясы менен камсыз болду. Көмүк чордондо ишке киргизүү аземине энергетика жана өнөр жай министри Доскул Бекмурзаев, улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин чек ара кызматынын төрагасы Уларбек Шаршеев, министрлер кабинетинин облустагы ыйгарым укуктуу өкүлү Сабыр Кулашымбаев жана Кыргызстан УЭТ ишканасынын башкы директору Алтынбек Рысбеков катышты. 110 киловатт жогорку чыңалуудагы көмөк чордонду куруу иштери 20 күндүн ичинде Кыргызстан улуттук электр тармагы жана чыгыш электр ишканаларынын компанияларынын кызматкерлери менен өз каражаттарынын эсебинен жүргүзүлдү. Курулуш иштеринин жалпы суммасы 5 700 000 сомду түздү деп айтылат маалыматта. Ишканадан билдиришкендей, буга чейин Нарын облусунун Атбаш районунда жайгашкан чек ара тозоту толугу менен дизелдик электр станциясынан көз каранды болчу. Көмөк чордондун курулушу менен бюджеттен жыл сайын болжол менен 2 миллион сом үнөмдөлөт. Эске салсак, президент Садыр Жапаров 18 июнда Нарын облусунда болгон жумушчу сапарында заставаны электр энергиясы менен камсыз кылуу боюнча буйрук берген.